Мынакей, достор, Дордойдогу Достор деп алган. табактарды көрсөтүп коеюн. Бул канча сомдук, бул порцияңыз? Неме да кошпойбуз айран. Порция канча сом бул? Канча сом экен? Алло. 50 сомбу? 100 сомбу же? 50 сом. 100 сом. 50 сомдон мындай мастабаларды берип атат. Колум бошобой атат. Дордойдо айраны менен кошуп берет экен. Сизди тартпай эле, мен бул жагыбызды тартып атам. Укроп да кошуп берет экен 50 сомго, мынакей. Кафедегидей. Кафедегидей эле. Нанды өзү жасап келет экен. Нанды да өзүңүз жасап келесизби? Нанын көрөлүчү. Эле мактанайын. Чын эле тартасың да, эй. Ооба, чын эле тартам. Ютубка сен чыгып калбасың. Чыкса, сиздин бетиңизди тарткан жокмун. Мына жерде эле бар, тааныйт муну. Башкалар Неме, тааныйт. салфетка алып коесузчу бир. Салфеткасы да менен. Общий азыр мынау 50 сомдук тамак болду, э? Ооба. Мынакей, достор, эгерде Дордойго келип калсаңар, моундай Зеленый. зеленый тачканы көрсөңөр, 50 сомдон тамак алып ичсеңер болот. Манты, мастаба, гречка бар. Мантылар бар экен. Мантыларыңыз канча сом эле? Штугу 10 сом беле? Картошка манты 10 сом. Картошка манты 10 сом экен. Элдин баары эле мастаба иче берет экен. Элдин баары бирок мастаба ичет экен. А эт мантыңыз канча сом? Порция 100 сом. Эт манты порция 100 сом дейт. Мына ушинтип тамактанабыз. Көрсөтөйүн. Бизди ушинтип тамак менен камсыз кылып турган эжекелерге рахмат. Суукта ысык тамак берип турат бизге ушундай. Сиздерге бир көрсөтүп коеюн дедим. Аке, рахмат. Каналга жазылгыла. Кызыктуу нерселерди чыгарып турам. Эмне ошол?